Ар бир өлкөнү таанытууда бул маданият же болсо спорт дагы да болсо дүйнөгө, дүйнө элдерине ар бир өлкөнүн өзүнчө бир туусун, дагы да болсо кенен маданиятын, дагы да болсо структурасын, экономикасын кенен тааныштырып өтөт дейт. Эгерде дал ушул маданият менен спортко өзгөчө көңүл бурулса дейт. Ардактуу көрүүчүлөр, жогоруда биз спорт жаатында кеп куруп, спорт жаатындагы ийгиликтери менен Мелис мырзанын көптөгөн ийгиликтеринен биз кабардар болгон болсок, азыр болсо дал ушул маданият тармагына жаш талант катарында, дагы да болсо жаш өзүнүн комузду көтөрүп, ырларды аткарып, Кыргыздын керемет обондорун тартуулап келе жаткан жаш таланттуу кызыбыз бар. Анда тааныштырып, кененирээк маек курсак. Ош облусуна караштуу Кара Суу районундагы Болуш Мадазимов атындагы Балдар музыкалык мектебинин окуучусу жаш талант Аймерим Токтосунова бүгүн биздин студиябызда конокту. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келиңиз. Кош келдик. Маанайыңыз кандай? Сон. Кутман таңыңыз менен дейбиз. Таңда кандай тосуп алдык? Жакшы буюрса. Мектепти буюрса каникулга чыктык, жайкы эс алууга. Эмне пландарды коюп жатабыз? Жайкы эс алууда эмнелерди жасайбыз? Жайкы каникулда. Каякта болобуз дегендей. Жайкы каникулда болушунча эс аламынбы дейм. Эс аласыз? Уктап, уюлдук аппаратты өчүрүп, Аймерим 11 класс болдуңуз, жаңылышпасак, куттуктап өтөбүз. Чоң рахмат. Кичинекей болгонуна карабастан көптөгөн чыгармаларды сонун мыкты деңгээлде аткарып, эл оозунан түшпөй, бир элдин бир сүймөнчүлүгүнө да айланды десек жаңылышпайбыз, акыркы убактарда. Анда Аймеримден биз маегибиздин башында эле бир жагымдуу чыгарма суранбайлыбы, Жакшы болот. кайсыл чыгарманы аткарабыз? Анда эмесе эфирди баштаганда эле бир шаңдуу чыгармадан аткарайын. Кайда кеттиң сен деген чыгарманы аткарып берейин. Кайда кеттик эле? Кайда жүрсө караның, кайдан сени табамын, чындыгында өзүмдү бактысыз деп санаймын. Жүрөктүн каны жанымды кыйнай. Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, сен асыл ардагым, менин жүрөгүм. Мен олтурам жаныңда, көз жашымды тыя албай, махаббаттын отуна күйүп жанып чыдабай. Жүрөктүн каны жанымды кыйнай. Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, сен асыл ардагым, менин жүрөгүм. Уктай албай түнкүсүн сарсанага батамын, сенсиз таңды атырам, тартып сүйүү азабын. Жүрөктүн каны жанымды кыйнай. Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, сен асыл ардагым, менин жүрөгүм. Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, сен асыл ардагым, менин жүрөгүм. Баракелде. Кайда кетти эле Аймерим? Баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Бир жогорку деңгээлдеги аткаруу болду десек жаңылышпайбыз. Эми кыскача бир жыл жыйынтыгын чыгарып койсок, 2025-26 окуу жылы сиз үчүн кандай болду? Эмнелерге жетиштиңиз? Айтып өтүңүзчү бир ооздон. 2025 жылы көп эле жетишкендиктерге жетиштик. 10 класста эмнелерди аткарып жибердик? Кандай жаңы чыгармалардын үстүнөн иштеп жибердик? Көп чыгармаларды жаттадым. Көп эле ийгиликтерге жетиштим. Айтып отурсак көп эле. Көп эле куттуктап өтөбүз негизи сиздин ушул жараткан ийгиликтериңиз үчүн. Эми буюрса 11 классты бүтсөңүз кайсы кесипти аркалайын деп турасыз?
алып баруучу болоюн деп, сиздердей алып баруучу болсом деп баракелде. жүрөм. Сонун. Аймерим кызыбыз демек ырчылыкты таштап ошондо алып баруучу болуп кетти. Хобби катары калып калат. Хобби катарында демек журналист болууну самайсыз, мактасың. Ал эми дал ушул жаш комузчу катарында комузду канча убакыттан бери ойнойсуз? Анан ырларды тандап алууда кантип тандайсыз? Ырларды баардыгын ырдай бересизби же бул ыр мага олтурат экен үнүмө, бул олтурбайт экен деп атайын изденесизби? Комузду ойногонума 5 жылдын 6-жыл кетип атат ушул. 6 жылдан бери комуз ойноп келем. Ал эми ырларды, чыгармаларды тандаганда биринчи текстине, ырдын маанисине, анан обонума бал келсе, анан ырдайм. Демек аткаруу мотивиңизге карайсыз, жөндөмүңүзгө, анан диапазон же болбосо сюжет. Кээде баягындай маанайыма да карайм, кээде кайгырганда, кайгылуу ырларды дегенде. Маанай деп калдыңыз. Мен ушу Аймерим кызыбызды сырттан байкасам бир ойлуудай, бир нерсеге капалангандай болуп жүрөсүз да. Негизи өзүңүз сырттан ошондой эле болуп жүрөсүзбү же чындап эле бир нерсени ойлонуп капаланып жүрөсүзбү? Бир сырын ачайлычы бүгүн ушул нерсеге бир чекит коелучу, Негизи шайыр жүргөнгө аракет кылам. Өзүм шайыр деп элестетем, бирок билбейм, башка сырттан караганда ошондой көрүнөт. ошондой. Сөз арасында Негизи өзүңүз шайыр эле жүрөсүз, Ооба. Баракелде. келиңиз эми сөз арасында дагы да болсо ырчылар келгенде негизинен ырдаш керек, сынчы келгенде сындаш керек дейт. Манас айткан адам сөзсүз түрдө ар бир жерде манас айтып өзүнүн берүүсүн көрккө чыгарыш керек дейт. Ал эми сиз комузду көтөрүп келе отурасыз, ар бир сөздүн арасында сөздү өнгөн жерде ыр улап кетет дейт. Сиз комуз менен ыр аткарып берсеңиз. Эмесе азыр Ташма Тарык, сөзү Ташма Тарыков атабызга таандык. Ал эми обону азыркы учурда ак жылдыз болуп, ак жылдыз атка конгон Айзат Айдаркулова эжекебиздин атасы Абдыжапар Айдаркулов атабызга таандык обону. Ошондо кайгылуусуна келип жеттикпи эми? Шайыр жүрөм деп эле кайра. Senin aruvakta böpölödüm, ben seni gökölödüm, ben sağa emnelikten yazdım eken, ay çemin aytıp koyçu göpölögüm, ben sağa emnelikten yazdım eken. Çözün aytıp koyçu göpölügüm. Alista жүрсүң дагы ойлойм сени. Жанымда турсаң дагы ойлойм сени. Жүрөктүн кылын черкен агатайым. Айтчы эми сенден бөлөк ойлойм нени. Жүрөктүн кылын черкен эркетайым. Айтчы өзүң сенден бөлөк ойлойм нени. Жашоодо эң биринчи мага жаккан сен менин тумарымсың, тагдыр таккан. Сен жокто ой сеземим көчөл болуп, сен барда дайра болом гүл шараттан. Неліктен сен алыма карабадың, неліктен жүрөгүмдү жараладың, жүрөктү муздатууга жарадың да, жүрөктү жылытууга карабадың, жүрөктү муздатууга жарадың.
сонун аткаруу десек болот. Анан оондагы мыкты негизинен булур аябаганда бир кайгылуу, анан таарыныч деп айттыңыз жогоруда. Кимге таарынып жүрөсүз? Эмне мынчалык жүрөктү толкунтуп эле 11-класста окуган Аймерим кызыбызды ким таарынт экен? Эч кимге таарынычым жок. Эми ырдын сөзү мааниси аябай жаккандыктан жакканам. Сон мыкты ийгилик каалайбыз, дагы да болсо сонун аткаруу болду десек болот, кесиптеш. Ооба, албетте сөзсүз түрдө ыраазычылык билдиребиз. Анан Аймеримге жогоруда дал ушул суроо берип өтпөдүкпү? Жай мезгилинде эмне кыласыз, эмнелерди пландадыңыз депчи. Менин оюмча, таланттуу чыгармачыл инсандар бош убактысын жөндөн жөн эле коротпосо керек, сөзсүз түрдө бир ыр үстүнөн иштеп, аны жаттап, иштеп, аны мененчи. Анан Аймеримдин комуз чертүүсүнө бир багам сала турган болсок, абдан бир жогорку деңгээлде чертет экен, бир катуу чертет экенсиз. Сизге чыдаган комузуңузга сиз ыраазычылык да билдирип өтөбүз негизи. Бул комуздун тарыхы боюнча айтып өтүңүзчү. Кайсы жактан алдыңыз эле? Эң алгачкы комузуңузбу? Же канчанчы комузуңуз бул? Канчанчы комузду сындырып жатасыз деп. Комузум экинчи комузум, биринчи комузумду жөнөкөй эле болчу. Бул өрүк комуз. Өрүк комуз, Буну өзүңүз сатып алгансызбы же бирөө белек кылганбы? Сатып алгам өзүм. Өзүңүз сатып алгансыз, баракелде, мыкты сонун. Өзүңүз. Ал эми биринчи комузуңузду ким сатып берди эле? Биринчи комузумду ушул комузга кызыгып жүргөнүмдү эжем билип, ушундай бир комуз курсөгү ачылып калып, анан кийин комузум жок болуп калып, анан кийин бирөөлөрдүн комузун чертип жүрдүм башында. Андан кийин эжем аны билип, комуз сатып бериш керек экен деп комуз сатып берген. Анан аны көпкө чейин чертип жүрүп, анан кийин өрүк комуз алып беришти. Аймерим, айтсаңыз, дал ушул ийримде негизинен 6 жылдан жүз болуп калды дедиңиз, ашуун болуп калды. Комуз үйрөнүп келе жатканыма дедиңиз. Анан мындан сырткары ырдап келе жатасыз. Ушул ырдоо боюнча вокалдык сабактарды алдык беле, же болбосо эми алабыз деп кыялданып жатабызбы, же болбосо максат койдукпу, кандай? Негизи вокалдык жактан сабатым жок, бирок ушул комузду үйрөнүп жатканда эжекем өзү багыт берет. Мындай жерде мындай сөз, анан бул жериң катуу болуп атат деп ушундай бир багыттарды берип турат. Бирок вокалдык жактан сабак алган эмесмин, көрүшүп алайын деген ниеттемин. Мыкты сон. Негизинен вокалдык сабакты албай туруп ушунча аракеттенип ырдасаңыз, анда вокалдык атайын бир өзгөчө техникаларды колдонсоңуз, мындан жогорку деңгээлде аткаруу болот деп таң калып турган учурубуз. Эгерде Аймерим комузга кызыкпаса, чыгармачылыкка кызыкпаса, ырдабаса, анда эмне менен алектенмек учурда? Мындан сырткары эмнеге кызыгасыз? Музыка жактан жок болсом, билбейм, музыкасыз элестете албайм го дейм, аны ойлонуп көргөн эмескем. Анан ушул жерден бир суроо пайда болот да. Музыка, өзүңүз ушу көп жылдан бери комуз чертип ырдап келе жатсаңыз, чыгармачыл инсансыз, анан алып баруучулук жакка бир аз ыктаганыңыз кандай болуп калат? Же эки тармакты тең бирдей алып кеткиңиз келеби? Ошол эки тарапты бирдей алып кетип, буну кошумча алып кетсем деген. Кошумча алып кетесиз, хобби катарында. Негизи дал ушул ырдап, комуз чертип, бул багытта кеткениңизге ата-энеңиздин көз карашы кандай, алардын колдоосу кандай? Ата-энем мен чыгарган чечимди сыйлайт, өзү багыт берет, туура жолду көрсөтөт. Бул туура эмес, бул туура деп өздөрү насааттарын айтып турушат. Жогоруда атын атап, дагы да болсо кенен сөзүн ким жазгандыгын, оонун ким жазгандыгын кенен айтып өттүңүз. Көпчүлүк учурда оон жараткан инсандар, сөзүн жазган инсандар, акындар кээ бир жаш аткаруучуларга, кээ бир аткаруучуларга кап болуп калган жайы дагы кезигип калат дейт. Себеби дал ушул жазган эмгектерин айтпай, оонун дагы такыр айтпай эле аткарып коет. Ал эми сизде кандай? Бул нерсени дайыма айтып жүрөсүзбү? Оончулардын аттарына ырын аткараарда, же болбосо тексттен тандап алганда акындарды дагы атын атап айтып коесузбу? Негизинен жогорудагыдай кылып дайыма? Ооба, дайыма ушул сөзү обонун так айтып, анан туура айтканга аракет кылам. Себеби дегенде ал инсандардын өзүнүн эмгеги да. Алардын эмгегин четке кагып койгон болбойт го деп ойлойм. Туура айтасыз. Ал эми кээ бир ушинтип айтпай калгандар үчүн көз карашыңыз кандай? Айтпай калган айткыла дейм да. Унутуп калбадыгыла дейсиз, Анан ушул чыгармалар тандап ырдаганда уруксат алып ырдайбызбы же кандай кылып ырдайбыз? Негизи чыгармаларды аткарганда биз алардын чыгармасын аткарсак, алар сүйүнөт го дейм. Себеби дегенде биз аткарган сайын жайылтууга аракет кылган болобуз да. Баракелде. Мен сизге азыр бир 4 суроону түздүм.
ошол 4 суроого сиз ооба же жок деп жооп беришиңиз керек. Анан ошол берген жоогуңузга карата биз кайрадан суроо жаратып, бир суроо берип калышыбыз мүмкүн, Тамакты мыкты жасайбызбы? Өтө деле эмес. ооба же жок? Орточо деңгээлде. Жок, ошол эки сөздү колдоносуз. Жок деп Ооба коеюнчу. же жок? Ооба деп Жасадым деп койгондон кийин үйгө барганда барсаңыздар жасап бере албай калды. Бирөөнү сүйүп ыйлаган учурлар болду беле? болгон. Ооба же жок? Болуптур демек. Бирөөгө катуу тарындыңыз беле? Тарынам, бирок тез эле жайылып кетем. Ошондо ооба. Ооба. Тарынгансыз, уйкуну жакшы көрөбүзбү? Ооба. Эми ушул берген жоопторуңуздан Биз кайрадан суроо жараталы, бирөөгө тарынгансызбы десек, жогоруда ооба тарынган, бирок бат эле жайылып кетем деп айттыңыз да. Эң мындай таарыныч, аябай көңүлүңүздү калтырган эмне болду эле? Кайсы окуя болду эле? Кимге, эмне себептен таарынып калдыңыз эле? Көбүнчө тарынганда 3 күн же болбосо андан аз эмес эле убакытка чейин таарынып, анан жайылып өзүм эле сүйлөп кетем кайра. Өзүңүз эле сүйлөп кетесиз, Унутуп эле кайрадан эле Ооба. сөз баштап эле. Анан мындай өзгөчө деле бирөөгө көп эстеп каларлык учурларда таарына бербейсиз, демек. Анда бул сиздин жакшы сапатыңыз экен десек жаңылышпайбыз, Уйкуну жакшы көрөм деп айттыңыз, Анда менин оюмча чыгармачыл инсандар чынында эле көп уктайт, менин билишим боюнча. Бирок чыгармачыл инсандарга да ушу уйку жетиштүү болуш керек. Ошондо анан үнү ачылып, чыгармаларды дагы да болсо мыктылап ырдайт. Эми башка суроолорду токтолбой эле коелу, башка суроолорго. Негизинен туура айттыңыз, жогоруда айтпадыңызбы, баягы чыгармачыл адамдарга мындай уйку аябагандай керек деп. Сиз да чыгармачыл инсансыз, аябагандай көп уктайт окшойсуз. Тамашалап ушул жерден кесиптешимди дагы тамашага салгым келип кетти. Анткени кесиптешим дагы ырдаганга аябагандай эле кызыгат. Негизинен ырчылардын, ырдагандарына баа берип, же болбосо кандай аткаруучу болбосун, урматтуу көрөрмандар, сиздер дагы көрүп жатсаңыздар керек, дайыма байкайсыздар, кайсыл ырчы аткаруу кетиши келбесин, сөзсүз түрдө анын комуз ойногону канчалык деңгээлде ойнойт, же болбосо аткаруучулугун, ырдаганын сөзсүз түрдө баа берип, так таама айтып кеткенме жайы бар. Ал эми азыр болсо дагы да болсо Аймеримди ырдаталы деп турабыз биз, кайсыл чыгарманы аткарабыз? Жыйынтыктоочу чыгармабыз, Анда эмесе кайдагы сүй деген чыгарма аткарып. Эми таарынды биринчи кайда кеттим деп издеди, андан кийин болсо таарынып олтуруп, эми кайдагы сүйөм, жөн эле окуйлу дедиңиз окшойт. Байкоосуздан жолуктуң сүйгөнүм мага, баштагыдай күлкүң жок, ай не болду сага? Убадаңа бек туруп калбадың беле, бактылуу болобуз деген сөздөрүң кайда? Жаным кайдагы сүйүү, жаным кайдагы күлкү, солудуго сагарын алган сүйүүнүн гүлү. Эми кайрылбайт сүйүү, эми кайрылбайт күлкү, солудуго сагарын алган сүйүүнүн гүлү. Кан тебеми таба алам, дартыма даба, бүттүнөмдү курчап алды муздаган аба. Эгер болсо канатым барын унутуп, алып учуп кетмекмин аялыз жактарга. Жаным кайдагы сүйүү, жаным кайдагы күлкү, солудуго сагарын алган сүйүүнүн гүлү. Эми кайрылбайт сүйүү, эми кайрылбайт күлкү, солудуго сагарын алган сүйүүнүн гүлү. Солудуго сагарын алган сүйүүнүн гүлү. Болду эми
кечке Аймериндин мазасын ала бербеңиздер. Окуйм деп чечиптир деп эми. Тамашалайбыз. Тарсеткенин баары тамаша, чындыгында жараша деп коет. Ал эми азыр болсо кезек дал ушул жалпы кыргыз элине бир кудуктоо сөз айтуу менен биргеликте эркин микрофон узатылып турган учуру келиңиз. Жалпы кыргыз элиме салам. Эфирден пайдаланып өзүмдүн жакындарыма, бир туугандарыма, үй бүлөмө баарына салам айтам. Ошол күнүңүздөр жакшы өтсүн. Баракелде, мыкты сонун. Эмерим сизге көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Ушундай жөнөкөйлүгүңүз менен, талантыңыз менен дүйнө жүзүн жаркыратып, сону маанай тартуулап жүрө бериңиз. Алда да көптөгөн ийгиликтер коштосун, Албетте. Жаңы окуу жылында 11-класс кезиңизде көптөгөн ийгиликтерди жаратып, өзүңүз эңсеген, өзүңүз каалаган кесиптин ээси болуп, биз сыймыктанган, кыргыз эли сыймыктанган бир чыгаан кыздардан болушуңузга тилектешпиз. Таң эрте келип студиябызга келип, сонун чыгарманы аткарып бердиңиз, ыраазычылык билдиребиз. Комузду колдон түшүрбөй, кыргыздын керемет күйлөрүн аткарыңыз, ырларын аткарыңыз, оонун улаңыз, мыкты инсандардын дагы болсо залкарлардын жолун жолдоңуз дейбиз. Ал эми дал ушул көгүлтүр эфирден сыяктуу мындан сырткары көптөгөн чоң сыналгылардан чыгып, журналист же болсо алып баруучу кыялыңызга жетиңиз дейбиз. Дагы ыраазычылык билдирип